Ала качкан жигиттин колунан Ажайыл райондук ички иштер башкармалыгынын имаратында бычакталып көз жумган 20 жаштагы Бурулайдын өлүмү боюнча козголгон кылмыш ишти тергөө улантылып жатат. Бүгүн 17-июлда Бишкек шаарында өткөн маалымат жыйында Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын башчысынын орун басары Жипара Исакбаева бул оор факты боюнча жаңы жагдайлар тууралуу айтып берди. Анын айтымында камактагы айыпталуучу тергөөдө кызды унаага салгандан кийинки окуяны айтып берген. Бирок ал маркум кыздын денесине жаракат келтирген фактыны эстей албаганын айтууда. Буга байланыштуу психиатриялык экспертиза жүргүзүлүп, акыл эсинен жабыркабайт деген жыйынтык чыгарылган. Ал эми Бурулайдын денесинде Н+Б деп түшүрүлгөн жазуу боюнча комиссиялык экспертиза жүргүзүлөт. Кичи Памирдеги кыргыздардын жаңы башчысы азырынча шайлана элек. Бул тууралуу аймактын тургуну 44 жаштагы Абдулвахид Жээнбек уулу азаттыкка билдирди. Анын айтымында көпчүлүк 1974 жылы туулган Ажы Буту аттуу адамды башчылыкка сунуш кылышууда. Башчылыкка билимдүү, чет жактан келген расмий адамдарды тосуп, алар менен сүйлөшүүгө жарамдуу, конокторго сый көрсөтө алган жана элге кам көргүдөй баш киши болушу керек да. Азыр көпчүлүк Ажы Бутуну хан кылсакпы деп турат, бирок шайлоо боло элек деп Абдулвахид Жээнбек уулу. Ал ошондой эле маркум Эралы хандын уулу Жээнбай эл башына келиши мүмкүн деген божомолду четке какты. Карабалта суусуна агып кеткен 26 жаштагы жүргүнчү бир жумадан бери табыл элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, бүгүн 17-июлда саат 8:30 тарта Жайыл райондук номер 22 аскерлештирилген өрт куткаруу бөлүмүнөн 10 куткаруучу, Панфилов райондук номер 2 өрт куткаруу бөлүмүнөн 5 куткаруучу, жалпы 15 куткаруучу издөө иштерин улантып жатышат. Белгилей кетсек, 10-июль күнү Жайыл районунда тактап айтканда Бишкек Ош унаа жолунун 105 чакырымында Карабалта суусуна Honda Fit үлгүсүндөгү унаа түшүп кеткен. Кырсык болгон жерде 1992 жылы туулган Анарбек уулу Сагынбек сууга агып кетип, ошол күндөн бери табыл элек.